Кааласа, балдардын баары дагы киребиз. Кааласа, бүгүн киребиз. Ооба, жакшы иш чара болуп атат. Эми мына президенттин дагы «Жашыл мурас» деген долбоор кылбадыбы, ошонун негизинде бул иш чаралар өтүш керек. Ошондуктан жакшы колдойбуз. Анан эми бул парк азыр сүрөттө жакшы болуп көрүнүп турат, бирок ушул парк сүрөттөгүдөй болуш керек да. Ал үчүн эмне кылыш керек? Ал үчүн ушул могу брусчаткалар деп атабыз, ошонун сапаттууну басыш керек. Асфальт болсо, сапаттуу, сапатка көзөмөл буруш керек да, кыскасын айткандачы. Анан эптеп эле баягыдай коюп, брусчаткалар кийин бир жылдан кийин кайра укаланып, баягы таш жолго айлангандай, андай болбош керек. Ошондуктан курулушу башталганда дагы келебиз өзүбүзчө келип, кудай буюрса, ошол өзүбүздүн билген тажрыйбаларыбызды айтып. Мына брусчаткадан башка ана нары жагында турбайбы, мына агарып, анау эме трапецияга окшогон. Биринчи турган жери асфальт болот, ал жерде отура турган. Кийинки мына эмелерди, мына чоң мероприятие болсо, область эле, райондордо келет, боз үй тиге турган, ошо газон кылып калтыра турган кылып атабыз наркы төрт эмелерчи, жолдун башка. А көчөттөрдү ошол жерге эккенде, кийин ошолорду эске алып туруп, азырынча мына жолдун боюндагы көчөттөрдү эгебиз бүгүн. Болду анда, тааныштык. Чындыгында эле эми атабыз Гапар Айтиев мына быйылкы жылы 110 жылдык экен. Бул Министрлер кабинетинде дагы азыр иш планына кирди. Быйыл ушул 110 жылдыгында ушул жакшы деңгээлде өткөзүү боюнча иш чаралар ошо областында дагы, республикада дагы бул иш чаралар сөзсүз түрдө өтөт. Эми биз дагы өтүп кеткен киши 110го чыгыптыр, бирок ошого карабастан ошо социалдык эмгектин баатыры, андан кийин СССР сүрөтчүлөрүнүн эл намын алган деп туурабы? Ооба, СССР. Сүрөтчү, эл сүрөтчүсү деген, бул деген өтө сыймыктуу кишилерибиздин бири ошол мезгилдеги. Андан кийин канчалаган бизге ушул сүрөтчүлөрдү тарбиялаган киши болуп атат. Ошондуктан биз аталарыбыз менен сыймыктанышыбыз керек. Эстейт да, чоң аталарыбыз эккен экен да. Суу куюп койгула, эмне болду? Болбек дагы тегизеп коюңуздар. Билесизби? Программасынын негизинде жаштарды бийиктирүү, парк өмүрлүү болсун, бактылуу болсун, келечекке кызмат кылып, мындай таза абаны, таза жаратылышты тартуулап турсун. Ушул арчаларыбыз өмүрлүү болсун, бала үчүн, келечекте бала чакаларыбыз арчалардай жапжашыл болуп, өмүрлүү болсун. Дайыма ошо эл журтубуз аман тынч болсун. Ошонун баардыгын планын иштеп чыгат, азырынча иштеп чыга элек болсо керек. Иштеп чыгат, анан акча каражаттан ушул жактан бөлүнөт да. Ошондуктан эгерде ушул көргөзмөгө акча каражат бөлүнбөй кала турган болсо, мисалга, эгерде бул жакта көргөзмө өткөзбөй турган болсо, анда аны биз уюштуруп берели андачы. Макулбу? Ооба, ошо. Муну мен айтканым, бул 100 жылдыкта өткөн да, бөлүнгөн каражат Бишкектен бул жака ашпайт. Ошондон тиги балдарга мен сүйлөштүм, карап көрөбүз деди деп койсоң болот. Болду, келе берсин, ооба, келип сүйлөшөбүз анда. Болду, кошо. Эмне, өз классташпыз. Ушул музыкант Кыргызстандагы музыкант сүрөтүлүшү. Ушундай каарман Өлөкөндөн жазуучу чыкты, Жалал чоң агабыз, сүрөтчү агабыз Гапар Айтиев, музыкант досубуз Абдыгулам Машаев. 70-жылдардын каарманы. Мынау Талант. Мынакы музейди астына алып эме кылганбыз да. Бул эмедеги формально эскиз деп коет экен. Бул акча азыраак кетип, өкмөт эме кылды. Мына астын эме кылалы деп атабыз. Мына эл башыга эме болуш керек, элди жанагындай жамгырда чогулбай отура турган жер кылса. Үстүн биз музей кылсак, биринчи мына подвал болуп туруп, хранение болот. Музейдин эмеси, айнектери кичине болот экен. Биз атайын проектиге заказ бергенге ушундай кылып атабыз да. Мунун вопросу мындай: проекттик документтердин баарын бүтүрүп бергенге акчанын баардыгын өкмөт мойнуна алды, биздин өкмөт. Бирок канча турат экен?